Ел сұйылған bir күні, көзі үлбіреген қары Құрманжандатқа, ертелеп көңіліндегі bir Құдайға разылығы көбі тышқа шыққан. Көзге ілінбейбі, айыл үсті кері толы жылқы жайылып тұрған екен. Мұнчалық көп қылғыру күткені меселе бұлар. Қайдан оған жол мал? Нарырақ айдап қойғыла дейді. Бұ бектің жылқысы дептір бүрі. Қайдағы бек? Мамыт. Ия деп көзін тіктеп сұрады енесі бек уылынан. Мұны сенің жылқың дейді қоя Мамыт. Қабақ үйірбей, қабақ жаза, іштен қуаныш сездірбей да, ақырын баш екеді Мамыты. Хан телі, мұсапырчылық. Сұрамжылап жүрі, Шабдан Батырдың үйіне бардық. Өз баласы құтылып келгендей сүйінді ал адам. Нечен күні сыйлу мейман қылып, ақыры аттап тондап атқасты. Анда Құрманжандатқа билги деген ошо балам. Нарда атаны көргөн. Атам өлсө өлсүн, атамды көргөн өлбөсүн. Мен жетим қалбайын деген тура илгери бирөө. Ошо да жетим қалбаган экенсиң да. Ушул жерде эсине келип, жылуу жүз менен айткан Шааке айымдын саламын айтты Мамытбек. Кудай жалгасын деп алкады кары айым. Өзү да көк чынардай Баатырынын көркөсүндө балдары менен эсен жүрсүн. Анан деп кыйылды Мамытбек. Бирок иреңинен ата кадырынанбы, өз кадырынанбы иши кылып, дагы бир ыраазычылыгы байкалды. Не дейбиз, тууган эл экен. Мени кайдан таанысын? Уккан эле го. Сый оокаты кеп эмес. Жолмо-жол ар жерден эле мингизгеним болсун, союшум болсун дешип эле бирден экиден алдыга сала беришип, албайм деп назар сындыра албадым. 9 тороодон бери ашканча 200 туяктан арып кетиптир. Кабагы үйрүлө жер карай берди энеси. Баласынын тымызын мактанчын көтөрмөлөй албады. Каректик менен Марктын баасын билген неме? Ие балам деди, көзүнөн буга эч макул эместиги көрүнө. Ия, минер, соёр, мал жокпу сага, алайда. Күйүп кеткенсиди андан ары. Ие кокуй. Ошо сени атаңдай тоскон адам, алдынан жан кебин сунган бечара чыкса, өзү минип келаткан атын ошо жерде эле түшүп берип, өзү камчысын сүйрөй, артын карабай кетип жүргөн адам эле го. Ия, деп жиберди катаал. Сен деле атыңдан түшүп бербесең да, кокуй, кокустан алдыңа салынган бөрү богун кезиккенге улам бөлүп, кубанса кубанып, таштап жалгыз келбейсиңби кокуй? Терс айланып, көзүнө өкүнүчтүн ысыгын жашы тегерене түштү окшойт. Ия, барымтачыга окшоп, мал жыйнап, деп күбүрөнө басып кетти. Ие, кайгысын да, каарын да укту, актанар кылдай жүйөө гана. Чекилик көрүнө мойнуна түшүп, астейдил сынып калган экен Мамытбек Бекзада. Адамга бул жашоодо эң баалуу эмне? Бул суроого көп адам өз баалуулугуна жараша жоопту айтат. Бирине жетишкендикке жеткен өмүр баалуу, жетишкендик ал үчүн бакыт таалай. Бакыттын ичинде ал бийликти, мансапты, үй, машина, акча, кызмат камтыйт. Кээ бирине бакыт бул сүйүү,
Жакшы жар, күчтүү тукум. Кээ бирине бул да жетишсиз. Аларга атак даңк, элге кызмат кылуу, ошону менен жаргыз калтыруу керек. Кээ бирине чоң ачылыштарды жасоо жана ушул сымал уланып кете берчү тизмек. Адамга эмне баалуу болсо, ошону менен анын деңгээлин таанып билсе болот. Акылды баа туткан адам мансапка көп кызыкпайт. Жаргыз калтырайын деген адам түгөнгүс түйшүктө болот. Бул жашоо кыймылы, жашоо ыргагы. Акыл адамдын кубатына, тең салмактуулугуна негиз берет. Акылдын, ойдун, максаттын ыргагы жашоонун саймасын чийдирет. Жашоонун саймасын кандай деңгээлде чийгенин, анын басып өткөн изи, кылган кызматы, келечекке болгон ой тилеги, жан дүйнөсүнүн тереңдиги көрсөтөт. Атадан акыл калсын, батадан жарык калсын, сүйүүдөн бала калсын, кызматтан үзүр калсын.